Ар бир мышцаны иштеткенге аракет кылабыз да. Анан кээ бир немелер ушунчалык катып калган да, ушул убакта гана бир аз ыйлап коюшу мүмкүн. Кийин ал жер жакшынакай болуп иштей баштайт, кан жүгүрө баштайт да. Анан дарыханын өзгөчөлүгү, өзү адамдын мээсин, баягы башында отуруп, мээни регулировка кылат дагы, анан кийин ошол точкаларды баардыгын билет да, баягы көздөгү точканы, кулактагы точканы, баардыгын билет. Анан мээ аркылуу ошону регулировка кылып турат дагы, калган төрт адам ага жардамчы болуп турат. Мүмкүн болушунча мындай эми, кандай десем, бул баланын эми колун мындай түз кылыш керек да. Мындай түз кылып, анан неме кылсаңар, секинден секинден бул бала дагы үйрөнө баштайт да. Ошондо дагы кан айлануу жакшы болот. Канчалык биз буну тез тез кыла турган болсок, биздин денебиздин ысысуу, кан айлануу жүрөк үчүн эң пайдалуу аракеттерден. Бир жолу мага бирөө кызынын сүрөтүн алып келиптир да.